53 амалы убактыне жана жүздөгөн студенттер ОШМунун башкы имаратына нааразылык жыйынга чогулушту. Нааразы тарап 2 жылдык ординатураны 3 жылдан 5 жылга чейин узартып, билим берүү системасын 11 жылдык кылууга каршылыктарын билдирип чыгышкан. Практикалык окуу мөөнөтүнүн узартылышына айрыкча 6-чы курстун студенттери жана алардын ата-энелери макул эмес. Мына недан айтты? Бул айтылган айткандан бери уйку жок. Понимаешь, уйку жок, жүрөк ооруйт. Балдарыбыз, кыздарыбыз 13 дагы 6 жыл, 5 жыл окуйбуз деп неме айтты. Ошондон бери биз аябай кайгырып атабыз. Эгер азыркы проект боюнча швейцарский проект болгондо бул баланы бияка тапшыртпайт элем. Биз ушунча 6 жыл контракт төлөсөк, 2 жыл ВОКко деп контракт төлөсөк, андан кийин 3 жыл ординатураны өтүшүбүзгө туура келет. Нааразы болгон тарапка окуу жай жетекчилиги жана медицина тармагынын өкүлдөрү окуу программасынын өзгөртүлгөндүгү тууралуу түшүндүрмө беришти. ОШМОнун ректору Ганыбек Исаков окуунун мөөнөтү өкмөттүн токтомунун негизинде өзгөртүлүп жатканын айтты. Узартылган мөөнөт медициналык окуу жайдын бардык студенттерине таандык эмес, дарылоо адис тигиндегилерге гана тиешелүү. 5 жыл окуйт, стоматолог болуп кетет. Педиатр ал отурганда мен балдар врачы болом деп биринчи курска отурду, аны аягына чейин чыгат, алар да өзгөрүү жок. МПД деген коомдук саламаттык сактоо боюнча адистикте мунун тиешеси жок. Мунун тиешеси дарылоо деген адистикте. Лечебная дело деген адистикте болуп атат. Аталган окуу жайда буга чейин Советтер Союзунда түзүлгөн программа боюнча 8 жыл билим алып келишкен. Эми окуу жай ичинде эл аралык стандартка жооп бере турган Швейцария программасы киргизилип, анда жалпы 11 жыл билим алууга туура келет. Жаңы окуу системасы былтыр Билим берүү жана илим министрлиги тарабынан бекитилген. Шартка байланыштуу ал маалымат студенттерге жеткен эмес. Азыр жаңычылыкты медицина кызматкерлеринин айрымдары да колдоп жатышат. Азыркы биздин 6 жылдык программабыз, баштагы эски программабыз кечиксиз болуп калды да. Эл аралык байланыштарда жетишсиз болуп калып атат. Менин оюм ошону мен деле колдойм биринчиден. Экинчиден бул системага акырындык менен келиш керек да. Биз ага анчалык даяр эмеспиз. Студенттер коюп жаткан доомат диплом алгандан кийинки окууга тиешелүү жана аны өкмөт менен саламаттык сактоо министрлиги чечет. Алдыда каршылыктарды эске алуу менен ОШМунун жетекчилиги тиешелүү тарапка окуу мөөнөтүнүн узартылышы боюнча сунуштама жөнөтүшөт. Эгерде маселе чечилбесе ата-энелер өлкө башчысына чейин кайрылганы турушат. Чынар Эгалибеков, Кымбатбек Адисамат уулу, Ынтымак. Ушак кол көтөрүлдү.